кыргызстанда мугалимдер эмгек өргүү ақысын жүз кырк үч миң сомго чейин алышты бул тууралуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын башчысы дайырбек Орынбеков билдирди айтымында алған каражатынын аркасы менен ысык ата мектеп мугалимдери кара деңизге ысык көлгө жана башка курортторго эс алууга мүмкүнчүлүк алышты мугалимдердин эмгек өргүүсү үчүн алган каражаты эмгек жараша кырк үч миң сомдон жүз кырк үч миң сомго чейин жетти акыркы жылдары мамлекет билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бурууда мугалимдердин айлыгына удаалаш эле өлкө боюнча жыл сайын жүздөгөн мектептердин курулушу бүткөрүлүп пайдаланууга берилүүдө өткөн жылы 111 жүз мектеп колдонууга берилсе бұл жылы дагы жүздөн кем эмес мектептин имараты бүтөт